Elektr tutumdarından elektr energiyasının жоготуу 2010 жылы 26.7% болсо, 22 жылы 11.7%ке кыскарган, 23 жылдын 6 айдын ичинде жоготуулар 10.2% түзүдө. Өзүңүз слайдта көрүлгөндөй, бул жерде только техникалык жоготуу, коммерциялык жоготуу дегенден биз айрылдык мындайча айтканда. Авариялык өчүрүүлөр боюнча көңүл бурсаңыздар 0.4 10 киловатт боюнча көп авариялык өчүрүүлөр болгон. 23 жылдын январь-июнь айларына өчүрүүлөрдүн саны 1692 өчүрүүнү түздү. 22 жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 2843 авариялык өчүрүүлөр болгон. Ошондо 40%ке азайды десек болот. Бундун себеби акыркы жылдарда электр жабдыктарын жаңылоо жаңылоонун тиешеси чоң пайда берди.